5-nji kanaldan tüz efirinde Oy bugün programası anı men Жазгүл Мадинова алып барам. Саламатсыздарбы? Баш мыйзамдын долбоору коомдук талкууга коюлгандан кийин түрдүү ой пикирлерге жем таштады. Айрыкча мамлекеттик башкаруунун президенттик формасы тууралуу бөлүгү. Айрыкча бүгүн дал ушул берүүдө деги эле Кыргызстанга мамлекеттик башкаруунун парламенттик же президенттик формасы керекпи деген суроонун тегерегинде талкуу жүргүзөлү деп турабыз. Аны мен аны үчүн студияга конокторду чакырганбыз. Алгач студиянын коноктору менен тааныштыра кетейин. Менин оң жагымда турган Клара Сооронкулова, Конституциялык палатанын мурдагы судьясы, саламатсызбы. Садык Шерниязов, Жогорку Кеңештин мурдагы депутаты, саламатсызбы. Ал эми менин сол жагымда турган Чолпонбек Абыкеев жазуучу, коомдук ишмер жана Кадыр Кошалиев конституциялык кеңеш менен мүчөсү. Саламатсыздарбы, урматтуу коноктор. Студияга кош келипсиздер. Кечээ өкмөт башчылык кызматын убактылуу токтоткон Садыр Жапаров жергиликтүү телеканалдардын бири аркылуу маек куруп жатып, ошол жерден ушул баш мыйзамдын долбоору ага таандык эмес экенин жана болгон эки негизги сунушту гана бергенин билдирди. Алгач ушул Садыр Жапаровдун бул билдирүүсүн көрүп алып, анан урматтуу коноктору талкууну улантсак. Сунуш киргизген сунушум бир эле сунуш болду мына. Эки эле сунуш, кечиресиздер. Мына парламент, президент, өкмөт курултай деп турат, а? Ушул үч баштуу башкаруу бийлигин жок кылып туруп, өкмөттү да жок кылып, президенттик деле бир эле башкаруу башчы болсун деп атабыз. Парламент калсын деп атабыз мына. Жаңы кирип аткан долбоордо. Бүгүн кандай? Бүгүн парламенттик башкаруу деп атабыз биз, а? Бүт утуп келген партиялар үчөө биригип алып туруп, мамлекетти үчкө бөлүп алып атат дагы. Бардык кызматтарга итибай чотубайын деле алып барып коюп атат. Мына азыр бүгүн ошо аксап турганыбыз ушундан болуп атат. Биз ушундай кылбай, мындан ары бир элдик конституция болсун, мамлекеттин элдин кызыкчылыгына иштесин деген конституцияны түзүп атабыз. Алгач суроону Кадыр агай сизден баштайын деп турабыз, анткени конституциялык кеңеш менен мүчөсү катары айтсаңыз, мына ушул кеңешме ишин баштады, деги эле процесс, иш процесси кандай жүрүп жатат? Алгач ушул суроодон баштасак. Жакшы, бүгүн 4-күнчү күнү ишин улантты. Секцияларга бөлүнүп иштелип атат. Анын ичинде бир жуманын ичинде 2 жолу пленардык кеңешме, биринчи 4-күнчү күнү, калган күндөрү 3 секцияга бөлүнүп иш жүрүп атат. Биринчи ошол конституциялык түзүлүш, экинчиси мамлекеттик бийлик органдары, үчүнчүсү болсо мына жарандык адамдык укук, ушул 3 блокко бөлүнүп, бул мындай өзүнүн жемишин берип атат, ыраты менен кетип атат да. Анан коомчулукта айтылып атпайбы, бул жакка жалаң эле эскилер кириптир, анан кийин партократтар, аксакалдар, тигилер булар деп. Мен дагы ошол барганга чейин кимдер болду экен деп баргам, барсам бардыгы эле мындайча айтканда улуусу болсо деле, кичүүсү болсо деле, билим десе билим бар, илимий даражасы да бар, коомдо өзүнүн орду бар эле адамдар экен. Мен ойлойм, бир кызык жери да, 14-15 жылдары биз ошол жерде Абдыган Эркебаев президент болуп турганда, мына Чолпонбек Абыкеев турат, биз ушул улуттук багыттагы идеологиялык концепция менен конституциянын долбоорун алып барганбыз академия наукта. Ушул жерде бир майдан кылып талкуулап, мага бир баа бергилечи депчи. Ну кудайдын буйругу экен, 7 жылдан кийин ошол жерде кайталангандыгы. Демек 2010 жылдан бери талкууланып келаткан долбоор дегени чындык да бул? Чындык. Мен ошого жооп берип кетейинчи. Себеби дегенде Бөрү башып да айтты кечээ, Садыр Жапаров да айтып атпайбы, мунун чындыгы да бар да. Себеби 10-жу жылы Өмүрбек Чиркешевич башында турган конституциялык кеңешме иштебедиби? Ошондо биз 28 уюм кол коюп, анда ошол Бөрү башып ал жерде мүчө болчу. Биз ошо киши аркылуу элдик долбоорду бергенбиз. Ошондо эле элдик курултай институту ичинде бар болчу да. Анан кийин ошол долбоор, бул бир топ адамдар, коомдор катышкан долбоор болчу да. Ошонун негизинде менимче кийинки жумушчу топ иштеген да, иштеген. Анан кийин элге жарыяланып чыккан долбоор түп тамырынан эле, мисалы үчүн, менин көз карашыма 100% туура келет деп айта албайм, бирок көз караштарыбыздын кээ бирлери киргендиги чындык. Жана 10 жыл бою ошол Бөрү башып окшогон көп көп кишилер, биз кыскасы ушул багытта
Dastan Sarıoğlu, Siyorkul Kasakov, cana başka cana yuristler, yazıcılar, ilimi çarmacıl köyü denizden katışkan top uşul ideyanı uluttuk geldik konstitüsyonun meselesini götürüp kilit ağız. Anday birimiz bir kança varyantlar var bolçada. Anan emi min tan kalgan emni üçün avtorlorunu açık aytıp emni üçün biz yazdık de öyle. Siz avtorlorunun katarına girmeyiz mi? Ben kıyır türde girem de aytalam. Sebebi oşol 10 yıldan beri uşul bağıtta uşul nengizdegi baş meyzamdın dolborun dayardagandarga girem anısı tura. Birok azırkı elge jaryalagan yerde dagı bir cumuşçu top iştedi da oşonun biri şol Bekbosun Börü baş vekendigi anan Zulpuy vekendigi taktaldan danar dagı alar kimder en akırkı cumuşçu topta iştegendigi munday jaşırbay ele aytıp ele jaryalap sıymıktanu menen aytıp beriş kerek. Anın üstüne kelir aytıp атат бул болбогон мыйзам дегендей мындай мен айтат элем бул керек болсо азыркы биз жашап аткан баш мыйзамга караганда 1-2 кадам алдыга кеткен ошон 2 жерин айтып коёюн жанагы улуттук руханий багыттагы идеологиялык багыттагы жаңы главанын киргендиги бул жаңылык деп эсептейм анан социалдык экономикалык багыттагы беренелер жаңы кириптир бул экономиканы көтөрүүгө шарт түзө турган андан сырткары ушул элдик курултай институту мурда бир статьяда берилсе мында бир аз кененирээк берилиптир да но бирок биз айтып деп келе жаткан ой пикирибизге 100% туура келет деп айта албайм ошондуктан ал жерде азыркы күндө жаңы ой пикирлерди айтып атабыз ошон ичинде мен ушул жерден кошумчалай кетчү мына азыр коомдо талкуу болуп көтөрүлүп аткан бул мамлекеттик башкаруу системасы болуп атат да а мамлекеттик башкаруунун кайсы формасы так даана жазылган ал жерде бул айтылгандай эле президенттик башкарууга багыт алган долбоор деп айтса болот бирок кээ бирөөсү түшүнүп туруп түшүнгүсү келбейт да элдик курултай бул өзү парламентаризмдин түг чокусу эгерде ошону биз каалагандай кылып коомдук саясий системага ордун таап кое турган болсок анда бийлик бутактарынын эл алдында жоопкерчилиги пайда болот ошол президент дагы жогорку кеңеш дагы сот дагы эл алдындагы жоопкерчилигин камсыз кылыш үчүн жоопчутуулугун камсыз кылыш үчүн элдик курултай институтун киргизиш керек деп келе жатабыз да анан эле парламентаризмди кыйратып атасыңар дагы конституция дегенге мен каршымын такыр эле бул жерде андай жок биз дагы ошол жердеги талаш тартышта дагы жанагы бийлик бутактарынын ыйгарым укуктарына келген жерлерде аябай кызыл чеке талкуу болуп атат а мүмкүн бул жакынкы жана референдумдага алып чыкпай туруп дагы бир топ бышырыш керек деген көз караш үстөмдүк болуп атат анысы деле айтылды мүмкүн бул референдумга башкача маселелер жана кайсы формасы коюлат деп атпайбы кечээ Бөрүбашев биздин төрага айтты биз бир мурда 20 күн тегерегинде бүтүрөбүз деген сөз кетти эле жок андай чек жок муну кондициясына жеткенге чейин чыгарабыз деген ой айтылды анан мен мына конституция өзгөрбөш керек деген көчөдө жанагы митингге чыгып аткандардын өкүлдөрүн эмне үчүн чакырбайсыңар алардан да өкүл келсин деген ойду мен да ошол жерде айттым ошол трибунада рахмат кийинки сөздү Чолпонбек агай сизге берели мына ушул эле суроого сиздин дагы оюңузду каалайм эми бул конституциянын долбоору бул жөн эле долбоор бул мындай айтканда азырынча кайсы бир деңгээлде кандай долбоор кабыл алынаары дагы белгисиз долбоор анткени мына конституциялык кеңешме түзүлүп 90 жакын мүчөсү э азыркы күндө талкуулап атат эми жакында дагы бир 20 жакын мүчөнү кошобуз дейт ошондо бери дегенде бир 110-120 жакын киши талкуулап бышыра турган долбоор да бул бери дегенде 2 айга жакын 3 айга жакын да созулуп кетиши мүмкүн ошондуктан бүгүнкү күндө таза эле өрт башталып кетти бул конституцияны таптакыр кабыл албаш керек бул эмне деген шумдук колубуздагы конституция сонун болчу ушул конституцияны таптакыр өзгөртпөш керек деген бул жөн эле шылтоо жөн эле бүгүнкү күндөгү шайлоонун астындагы шайлоодогу оппоненттерин жок кылуунун эле шылтоосу деп айтаар элем да болбосо бүгүн ал түгүл азыр ушул жерде кайсы башкаруу болот кандай башкаруу болот деп талкуулаганыбыздын өзү орунсуз болуп калат анткени референдумга коюлган атпайбы силер парламенттик башкарууну каалайбы эл же президенттик башкарууну каалайбы деген эки суроочу эгерде эл парламенттик башкарууну каалайбыз деп койсо
Anda ошого лайыкталган конституция жазылыш керек. А эгер де президенттик башкарууну каалайбыз деп тандабаса, анда ошого лайыкталган конституция жазылыш керек. Бул маселени биз 10 жылдан бери көтөрүп келебиз, курултайчылар деген. Мына 19-жу жылы жайында мына кадыр билет 10 жылдан бери көтөрүлүп келатып, анан конституцияга ошончолдой. 19-жу жылы жай бою элден кол чогултуп 12 000 кол топ-топ туруп жогорку кеңеш көткөргөнбүз. Мына билишет буларчы. Бирок карабай коюштарлачы. Референдум өткөрүлө, элден сурагыла. Биз бир эле суроо койгонбуз. Эл кайсы башкарууну каалайт деген суроону койгонбуз да. Себеби ушул убакка чейин 29 жылдан бери эч ким элден сурай элек. Кайсы башкарууну каалайсың деген суроону элден сурабайт. Кайсы президент келсе эле өзүнүн каалаган конституциясын сунуш кылат дагы, ошону өткөртүп алат дагы, анан кийин эле башкара берет да. А эл калып калат дайым элечи. Мына 2010 жылы деле ошондой болгон. Ага чейинки 8 жолку өзгөрүлгөн конституция деле ошондой болгон. Азыр болсо элден сурашыбыз керек. Элден сурасын. Эл кайсыны каалайт? Президенттик башкарууну каалайбы? Ошого ылайыктап конституция жазалы. Парламенттик башкарууну каалайбы? Ошого ылайыктап конституция жазалы. Көрдүңөрбү? Мына бул президенттин шайлоосунда, президенттик шайлоо менен кошо референдумда ошондой суроо койсо деп мен дагы сунуш кылат элем да. Анткени ошондо туура болот эле, биз туура багыт алган болот элек ошондочу. Анан элдин каалоосу болу, ошондуктан бул элдин каалоосуна эми ошол элдин каалоосун аткаралы деп туруп, анан кийин азыр талаш тартышы жок эле кетет элек. Рахмат. Кийинки сөздү Садыга агай сизге берелим. Бул киши көрөт. Кларайже байким сизден баштайлы анда. Эми мындай да, мен баягы юрист болгондон кийин укуктук жагын айтайын. Баш мыйзамды өзгөртүүнүн 3 жолу бар. Бири бул баш мыйзамды толугу менен карап чыгуу. Бул жаңы баш мыйзамды кабыл алуу дегенди түшүндүрөт. Экинчиси баш мыйзамды толуктоо. Баш мыйзамдын өзөгү эч нерсеси өзгөрбөйт дагы, кандайдыр бир дагы беренелер кирет да толуктай турган. Үчүнчү жолу бул баш мыйзамды баш мыйзамга өзгөртүү киргизүү. Баш мыйзамдын өзөгү өзгөрбөйт, бирок өзгөртүүлөр киргизет. Эгерде ошол өзгөртүүлөр 40%тан ашса, бул жаңы редакциясы деп аталат. Баш мыйзамдын жаңы редакциясы. Баш мыйзамдын жаңы долбоору. Мына эми азыр өткөндө жанагы депутаттар 80 депутат демилгелеп атат долбоордо. Анан дагы Чолпонбек байкеге айтып кетейин деп атам. Бул жерде ошо менен чогуу, долбоор менен чогуу референдум жөнүндө мыйзамдын долбоору чыгып атат. 10 январда референдумга коебуз деп атат. Карап көрсөң өзүлөр айтты, бул жаңы деди. Бул жаңы баш мыйзам деди. А бирок 114-чү беренени карап көрөлү баш мыйзам азыркы колдонуудагы баш мыйзамдын. Ал жерде бүт жерде көрсөтүлүп турат. Колдонуудагы баш мыйзамга өзгөртүүлөрдү киргизүү тартиби деп турат. Ал жерде жаңы баш мыйзам жөнүндө эч кандай сөз болгон жок. Жаңы баш мыйзамды кандай кылып кабыл алыш керек? Анын тартиби жок. Бир дагы мыйзамда жок. Бул бир четинен кандайдыр бир мүшөлүштүк, бирок менин оюмча эгерде биз тарыхый тажрыйбаларды алып көрө турган болсок башка өлкөлөрдүн бул туура көрүнүш да. Анткени жаңы баш мыйзам дегенде бул коомдо, мамлекетте бир ушундай бир революциялык өзгөрүштөр болуп кетти. Биз мамлекеттин негиздерин өзгөртүшүбүз керек. Эски баш мыйзам жарабай калды, жаңы баш мыйзам керек деген алдын ала концепция жаралат. Ошол концепцияны, ошол баш мыйзамды өзгөртөт элек деген күчтөр элдин талкуусуна чыгарат. Ошондо эл талкуулап көрөт. Кандай болуш керек? Өзгөрүү жолубуз, өнүгүү жолубуз кандай болуш керек дейт. Ошондо ошол концепциясына эл инангандан кийин бир жумушчу топ түзөт. Юристтерден турган, мыкты юристтерден турган жумушчу топ түзөт дагы. Ошол жумушчу топ ошол концепцияны долбоорго айлантат. Андан кийин долбоор жа учредительное собрание деп коет же конституциялык кеңешме. Ошондо конституциялык кеңешмеге коюлуп талкууланат дагы, андан кийин мыйзам чыгаруучу органга берип, референдумга чыгарып кабыл алынат. Ушундай тартип болуш керек да, эгерде биз баш мыйзамды сыйласак, баш мыйзамдын маңызын түшүнсөк, баш мыйзамдын маңызы бул коомдук келишим, мына баарыбыз келишип, мына мамлекетибиз кандай болот, бийлигибиз кандай болот, буларды биз кандай кылып шайлайбыз, биздин өзүбүздүн укуктарыбыз кандай кепилденет деп сүйлөшүп алышыбыз керек, келишип алышыбыз керек да, бул келишим болуш керек. Баш мыйзам сөзсүз түрдө коомдук
компромисс болуш керек, коомдук консенсус болуш керек. Анан буну тымызын бир жерде бир кайсы бир топ жазып алып, мына Кадыраке дагы айтып атат. Ачык эле айтпайбы, ким жазды? Эмне үчүн ачык айтпайт? Тымызын жазат көшөгөнүн артында. Анан кийин тымызын 80 депутат демилгеледи деп, 80 депутаттын демилгелей турган кандай акысы бар? Буларды мына Венециялык комиссия деле айтты. Булар араң жан депутаттар, булар легитимдүү эмес, 5 жылдык мөөнөтү өтүп кеткен. Буларга конституциялык реформаны өткөрө турган укугу жок деди. Аны биз деле айтып аттык, Венециялык комиссия айтканча деле биз айтып аттык. Но вакуум болбосун деп туруп турса болот, өкүлчүлүк функцияны аткарып. Бирок баш мыйзамды жаза албайт булар. Анткени кийин бул баш мыйзам боюнча шек жаралат. Мыйзамдуу эмеспи деп. Тарых өзгөрөт, кырдаал өзгөрөт. Ошондо мына баш мыйзамдын ушундай болуп демилгеленип келген баш мыйзамдын анан талканы чыгат да, ошол нерсени билип коюшубуз керек. Сөзсүз түрдө процедура сакталыш керек. Сөзсүз түрдө. Процедуранын сакталышы бул баш мыйзамдын мыйзамдуулугунун негизги шарты. Процедура азыркы күндө сакталган жок. Биз башында эле келгенде айтканбыз, бир нейтралдуу бир премьерди шайлагыла, шайлоого баралы, шайлоодон утуп келген депутаттар келсин. Ошол жаңы жогорку кеңеш менен биз конституциялык реформа жөнүндө сөз баштайлы дедик. Анан эми өзүңөр ойлоп көрсөңөр, мына 5 октябрда биз аянтка азыр баш мыйзамды демилгелеп атабыз. Биз демилгеледик деген көпчүлүгү мекеним Кыргызстан менен Биримдик партиясынын депутаттары, чимкириктер дегенибизчи. Биз ушуларга каршы чыктык да. Ушулар шайлоонун баарын бурмалап, элди кемсинтип, элди сатып алып, эмне кылды? Шайлоонун баарын чакчалеккен чыгарбады. Биз ушуларга каршы чыккан адамдар азыр бизге баш мыйзам тартуулап атканы, мына ошого күйөсүң да, ошого күйөсүң. Эмне болду аны 5 октябрдагы жанагы жаштардын аракети? Эмне болду алар? Ошон үчүн мына азыр ушинтип баш мыйзам жазып, баш мыйзамды талкуулап аткан адамдарга айтып кетким келет да, кийинки муундун келечегин ойлош керек. Булар кандай өлкөдө жашайт? Өзүбүзгө ыңгайлаштырып жасабашыбыз керекпиз. Кийинки муундун бизден абдан бир чоң айырмасы бар. Булар өтө билимдүү, жаңы технологияларды өздөштүргөн, жөндөмдүү адамдар көп. Ошон үчүн биз буларга мамлекетти башкарууга, саясий күрөшкө катышууга шарт түзүп беришибиз керек. Анан бүт эле бийликтин баарын бир кишинин колуна берип коюп эле, сен сонунсуң, мына сени биз азыр колдоп атабыз деп эле берип койгон болбойт. Эртең ал киши шайланбай калса эмне болот? Же болбосо ал киши шайланып анан мөөнөт номурда кетип калса, же анын мөөнөтү өткөндөн кийин эң эле начар киши келип калса, мына ушунча эбегейсиз бийликти берип койгонубуз кандай болот? Мамлекет талкаланат. Ошон үчүн бир эле кишиге жагынууну ойлобош керек. Системаны ойлош керек. Кандай киши келбесин, система туруктуу иштеп туруш керек. Рахмат, Клара айым. Кийинки сөздү Садык агай сизге берели. Мына ушул эле суроого сизден да койдук ала. Биринчи кезекте эки оппонент деп койсок болот. Чынында биз оппонент эмеспиз, аны түшүндүрүп берем мен анан кийин. Эмнеге биз оппонент эмеспиз? Айтып аткан өзгөрүүгө каршы деп. Ким өзгөрүүгө каршы? Мен мисалы каршы эмесмин. Мен өзүм жеке каршы эмесмин. Коммунизм конституциядагы бул тирүү организм. Турмуш өзгөргөндөй адал өзгөрүп туруш керек конституция. Буга эч ким эч кандай каршылыгы жок. Мындай акыл эси ордунда адам муну түшүнүш керек да, эч кандай каршылык жасабаш керек. Ал эми биз ошо өзгөрүүнүн жол жобосу жөнүндө айтып атабыз да. Калыңсыз кыс болсо да, каадасыз кыс болбойт дейт кыргызда. Өзүнүн каадасы менен жасаш керек. Жанагынтип долбоор чаң тополоң болуп бир түндүн ичинде чыгып илинип калса таң калат экенсиң да. Бул кайдан келди бул долбоор? Эмне бол, асмандан түштүбү? Асмандан бир түшкөн, бул ыйык эле китептер түшкөн, андан бери челек асмандан. Мындай ыйык китептер. Каяктан келди бул? Эл сурады да. Анткени мындай долбоор деген жок дегенде 6 ай бүткүл кыргыз элин чакырып, бүткүл кыргыз элинин акыл эстүүлөрүн чакырып, жарыя кылып, суранып, анан даярдалып, анан долбоор барат да. Анан 80 депутат эмне кылганын өзү билбейт. Кайсы процедура менен кол койгонун билбейт. Эртеси күнү 3 күн качып жүрүштү журналисттерден, эч ким суроо бере албай. Анча мынчасына жолугуп мен чыктым дебаттан. Дебатта чыгып айткан сөзүн уксаңыз таптакыр башка аныкы. Мен жөн эле коюп кол коюп бергем. Бул кандай жоопкерчиликсиз жөн эле кол коюп бергем. Андан кийин эсине келишип кеңешме дегенге өтүп атпайбызбы? Кеңешме дегенге андан кийин өттүк да уятыбызды жашырыш үчүн. Бирок бул дагы туура эмес.
Бул дагы туура эмес, аны Садыр Жапаров сөзүндө тастыктап жатат. Мен дейт, референдумга чыксын дейт суроо. Биз парламент республика болобузбу же президенттик республика болобузбу же аралаш республика болобузбу? Макулмун. Туура эл чечиш керек. Кандай конституция менен жашарын эл чечиш керек. Бирок кеңеш эмне окуткылып атат анда азыр? Логикалык суроо. Эмне кереги бар азыр кеңешменин? Анда кадырга айтып турган. Сөзүм айттым, бул киши азыр ойлонот. Андан кийин ойлонот. Мен сөзүмөн кийин ойлонот да. Эгерде биз курултай тиги шайлоодо референдум менен чечип алгандан кийин анан айтыш керек да президент. Ай, урматтуу туугандар, парламенттик конституция жазыла турган болду. Керек болсо курултай деген сөздү кошпош керек 4-чү кылып. Мына курултай системасында конституция жазыла турган болду. Эми курултай системасы деген керек. Келгиле дагы жардам бергиле деш керек да. Азыр кеңеш эмне окуткылып атат? Эмнеге биз мынча адамдын баарын жыйнап, эмне үчүн ошончо бизге ресурс кетирип, булардын убактысын кетирип жазып атабыз бирдекени? Эмнени жазып атабыз? Эл чечелек да. Көрдүңүзбү, бул эмнени билдирет? Азыркы бийликтин башаламан кадамы. Долбоорду алып чыкканга эч кимдин эч кандай акысы жок. Мыйзам боюнча акысы жок, процедура боюнча акысы жок. Конституциянын 14-чү беренеси боюнча акысы жок. Минтип алып чыкканга долбоорду. Кеңеш мени болсо шашып бушуп кыйкырык өкүрүктөн кийин жана Жапаров айтат, Текебаев кыйкырды эле 80 депутат коркуп кетти. Текебаев мокочобу эмне? Ал бир эле депутат. Эми үчүн 80 коркуп кетиш керек? Эгер чындык тарапта ал тарапта болсо, акыйкат ал тарапта болсо. Мүмкүн Текебаев тоодо да акыйкат. Көрүп атасызбы? Коркуп кеттир дагы эми кеңешме түзө салыштыр. Ой, тобо. Анан кийин Садыр Жапаров өзүнүн билдирүүсүндө айтып атат. Жок, референдумга алып чыгалы, анан чечип алалы деп. Башаламандыкты токтотуш керек, ырааттуу болуш керек. Бул баш мыйзам оюнчук эмес. Бул баш мыйзам менен биз жок дегенде 50 жыл жашашыбыз керек, жок дегенде. 50 жыл. Анан биз аны түнү менен жаздырып ала чыгалы, ире салып кайта кокуй алып туруп кеңешме түзө салып, анан кокуй, ой, кое тургула, кеңешме иштей берсин, биз чечип алалы. А кеңешме президентти кылып коюп, эл парламентти кылып чечип койсо эмне болот? Булардын жумушу текке кетеби? Курултай системасы боюнча мен өзүм айтарым, курултай менен биздин идеябыз бир, менин идеям. Менин идеям парламентаризм. Курултай деле ошол идеяны карманат. Бирок бул конституцияда курултай деген эчтеке чече албайт. Мына могу долбоордо. Курултай келет экен, чогулат экен, отчет алат экен да кайта президенттин отчетун өзүнө берет экен. Мунону карап көрүңүз сиз. Курултай деген бир кандайдыр механизм болуш керек да. Эгерде ал ошол конституциянын 7-чү беренесинде жазылып турат. Координирующий орган, бийик орган, эң главный депчи. Анда чеч да бирдеке, эчтеке чече албасаң. Сада агай, анда буга да токтолобуз. Азыр Кадыр агай, мына бул конституциялык кеңешме боюнча Клара айымдагы, Сада агай дагы бир топ сунуштарды айтып атышат. Анан сиздин дагы ой пикирди угалы. Азыр конституциялык кеңешменин мүчөсү катары сизден ойду угалы. Өзү баардыгы Кудайдын буйругу менен жүрөрүнө мен дагы бир жолу ынандым да. Былтыр касиеттүү муну ат башыда Чечтөбөдө 300 ашык адам чогулуп, ошол жерде Чечтөбө чечимин кабыл алганбыз 17 пункт. Ошонун 3-чү пунктунда жаңы баш мыйзам жазылып, ага улуттук дукта идеялар киргизилип, элдик курултай аксакалдар кеңеши мыйзамдаштырылышы жөнүндө айтылганда бир жылдан мурда мынандай кысталыш мезгили келерин ошондо эле сезген экенбиз да. Ошондо эгерде жаңы баш мыйзам жазуу мүмкүнчүлүгү бар болчу, анан жаңы эреже менен бүтүндөй бийлик бутактары жаңылансын деп жазылган ошол жерде. Эмне кылабыз ушундай акыбалга келдик азыр? Эми мен бир жагынан бул жерде айтылып аткан кини мындайча айтканда маселенин туура эмес коюлуп калгандыгы жөнүндөгү маселелерге мен деле интервьюларымда айтып атам. Бирок мындай суроо да, сиз эми азыр ал жакта мандатыңызды тапшырып чыгып кеттиңиз. Мен таң калганымда, ай, ошонун конституцияны кайсы бир жерде бир кабинетте мейли 4-5 киши даярдады дейли да эми. Андан кийин жана 80 депутатка кол койдуруп атпайбы? Алар эмне үчүн кол коюп берди биринчиден? Коюп атканда айтпайбы? Жок, сиз анан жооп бериңиз. Алар суроо бердиңиз мага. Жок, бүтө элекмин мен. Ал ошол депутаттар
kol koyup çatıp birinciden ay niçin bunu sessiye kalıp çıkmayız? Niçin bunu talkulamayız? Andan giyin anan giyin caryalayla. Bunu niçin komitetlerde talkulamayız? Niçin ben kol koyuşum gerek? Tiyaktan bir talkulap durup anan oyumda aitpayım bu degenge caravadı oşa deputatlar. Bu emni degen deputatlar özü. Oşa çimkirikte elder daha ne koygun özleri çö? Anan giyin. Hemen siz hazır bir yaka çıkartın. Men siz gemez. Men cana mandatı menen. Mandatı menen turgan deputatlar kaydı odam. Hazırkıga çeyin. Tangal odam. Cana kanunsal kengeşmege 22 deputat giriptir. Bir 3'e 4 öyle gelet. Al çınını aytkanda baş mıyzamdı cazu, mıyzamdı cazu alardı. Sivete ıyık işi de. Gerek olsa şoka aylık alışat. Ayımın için daşı gerek olsa bugün kunda kanunsal kengeşmege girip alıp özler o şerge gelmeydi. Ay, bu degen pristüplen ne de? Mağayt otası da. Ben daha çok da endeks kaleye katar cevap verip koyunca. Mononun bağırı. Sizge günü mi? Bir kilo kaydı. Mağa güne koygunca olsun. Neye güne? Biz ideye talaşıyoruz. Mağa neye güne koyma oranız. Biz bunun bağırı prezidentlik başkarının sarkındısı. Oşonun için kıykırıp duruyoruz. Parlamentarizmge kaytalı depçi. Parlamentarizmge kaytalı emes. Baralı bir yolu görülü. Çok deyin bir yolu görüp kalalıcı depçi. Ömür üstü. Bolgan emes de. Prezident, beylik bağırın kolunu tolgot otat. Burak atat. Sözünüz öyle oysa bu. Biz bir cumada speaker sayladık. Bir cumadan giyin. Oşol günü bağır. Opton bir tüş görgün mü? Bilmeyim. Kayta geldi de 180 gradı kapırıp başka speaker sayladık. Niçin? Diye Kuday'dan bir dişağın çığ otat. Diye olmazsa Kuday'ın altında bir kişiden dişağın çığ otat. Dura. Oşol da. Oşon için kol koyulu otat. Prezidentlik başkarı o bizde. Yakşılık kaparmayın. Deputatların pozisyonu degen boş kırık da. Kante ayarladı. Kamu atsa çekezinden. Paveska ayarladı. Кийинки суроону мен Чолпонбек агай сизге берели. Мына 2010-жылы эки инкылапты башынан өткөргөндөн кийин Кыргызстан ошо парламенттик башкарууга өттү. Эми бул жалпы баягы бийликти бир адамга берип коюу менен бул диктатуралык системаны орнотуп албайбызбы деген дагы коомчулукта бир суроо бар да. Сиз ошол суроого жооп бере аласызбы? 2010-жылы биз парламенттик башкарууга өткөн жокпуз. Мына азыр колубузда конституция бул ичинде баягы парламентке бир топ укук бергени менен президенттерибиз болсо мыйзамсыз эле супер президенттик башкарууну жүргүздү. Мынанын ичинен Атамбаев эгерде каршы болсоң айтышсың. Атамбаев супер президенттик башкарууну жүргүздү. Өзүнүн секретарын алып барып ген прокурор кылып койду. Al sekretarı ömründe bir kılmışker menen mınday mangay teskey oturgan jan emes alçı. Kılmışkerdi görsö özün joot koyuşu mümkün. Al emi köçödө эле жүргөн бир кызды алып барып туруп элге билим берүү министр кылып алып барып коюп койду. Ал кыз ömüründө мектепке кирип бир саат сабак окуган кыз эмес. Анан билим берүү министрин талкалады алчы. Көрдүң бү? Бул супер башкаруунун дагы супер башкаруусу. Мындай жоопкерсиздик, мындай мамлекеттик кызматка жоопкерсиздик, мамлекеттин өз бөлүнүшүнө жоопкерсиз мамиле жасоо, билбейм, көчөдөгү адамдын дагы духуна. Мен маселен көчөдө жүргөн мен андай кылбайт болчумун. Ушул ген прокуратурада жок дегенде бир 10 жыл прокуратурада иштеген адам иштесинчи дейт элем. Жол болчу болсо жанагы билим берүү тармагында жок дегенде бир мектеп директору барып иштесинчи дейт элем. Көрдүң бү? Кандай жашоодо жашадык биз боорэки конституция менен. Мына бүгүнкү ушул конституцияны биринчи депутаттар кыйкырып чыгышы керек болчу. Бул конституцияны жоготолайлынайын. Бул конституцияны жоготпосок биз кыргыз мамлекети катары жоголо турган болуп калдык. Кыргыз улуту катары жоголо турган болуп калдык деп айтышы керек болчу. Себеби мына 2010-жылдан бери депутаттар эмне болду? Жалаң олигархтарды, байларды, коррупционерлердин баарын депутат кылып топтоп анан ошол депутаттар отургузууга мындай шарт түздү. Эми анын ичинде 120нын 20сы таза болор, калган 100ү бүт коррупционерлер да. Анан бийликтин башына ошол 4 партиянын лидерлерине жаккан гана адамдар келет айыл өкмөтүнө чейин. А 4 партиянын лидери айыл өкмөтүнө чейин бөлүшүп алышкан. Мен тетиги айыл өкмөтү мага тиешелүү, мен аны сайлайм. Тиги министрлик мага тиешелүү, мен аны сайлайм, мен аны бекитем. Анан президент ошентип бөлүп алышы бул жерде мамлекеттик кызыкчылык деген өлдү. Улуттук кызыкчылык деген өлдү. Ар ким өзүнүн кызыкчылыгында тагы ошол конституциянын атасы болгон мына Текебаев. Ошол биринчи чыгышы керек эле мамлекеттин кызыкчылыгын ойлосо. Эгер элдин кызыкчылыгын ойлосо. Бого мен туура эмес конституция жазып коюптур мына. Муну менен биз мамлекет катары жок боло турган болуп калдык.
Улут катары да жок боло турган болуп калды. Кыргыз элинин нарк салтын бүт талкалап бүттүк ушул конституция менен. Тезирээк өзгөртөлү деп муну мындан 2-3 жыл мурда чыгышы керек эле. А болуп тур эми. Эми эмне каршы чыгып атат ушул конституцияны өзгөртпөйлү? Бул конституция тет Европада жаткан бир Венеция деген эме жактырган сонун конституция деген. Ошолор эле биздин конституцияны тим эле жатта окуп эле сүйүп эле уу Кыргызстанда окумуштай сонун конституция бар, аны тим эле дүйнөгө эме кылып көрсөтүш керек деп эле жүрүшүптүр. Көрсөтчү. Биздин өзүбүздүн президент окубаган конституцияны ошого окуйт экен. Биздин президент окубай аны түп нускасы жоголуп кетти деп атышкан. Көрдүңбү? Мына ошол конституция бүгүнкү күндө абалга, боорук абалга бизди жеткизип койду. Мына депутаттардын ичин караганат, жалаң коррупционерлер отурат. Анан алар айтып атышат. Мына Алтынбек Сулайманов өзү айтты өткөндө. Эгер мыйзамды жакшылап күчтөсөңөр, мыйзам диктатурасын орнотсоңор, биздин бизнесибизге тийишпесеңер, ушул биз депутат болуп деле келбейт элек деди. Көрдүңбү? Мына өткөндөгү шайлоодон келген депутаттарды айталы. Мына мен өзүм депутаттыкка коем деп кое албай койдум. Көрсө ал жерге барыш үчүн бери болгондо 300 миңден ашык долларым болуш керек экен. Анан кийин кайсы бир партиянын жетекчисине жагышым керек экен. Маселен Текебаевга жагышым керек да. Айланып садагага кетейин Текебаев, кандайсың, жакшы адамсың деп ошонун астында жүгүнүп минтип бийлеп турушум керек. Анан ал деп карап турат дагы 300 миң доллар алып келдиңби? Алып келген турбайсың, анда мен сени 20-нчы кылып тизмеге кошоюн дейт да. Эй айланайын эл кайда калды? Эл кайда калды? Бизге окшогон байкуштар кайда калды? Кантип биз шайланабыз? Кантип биз депутат болобуз? Өмүр бою көрбөй жүрүп өтүп кетебизби депутаттык деген креслону? Мына Садык өзү өткөндө депутаттан кетип атканда айтты го, ушул депутаттыкка барыш үчүн мен 300 миң доллар чыгым болдум эле деп. Туура. Туура көрдүңбү? Анан карапайым адам бара албайт аяка. Барат деп айтсынчы азыр ушул жердегилерден бирөөсү. Бара албайт. Чокуз, мен атым айтып Чолгунбек агай жооп берип коеюнчу. Бул Текебаевдин конституциясы деп атайсың, арбы кимдин конституциясы дейсиңер. Бул жерде чийкилик көрүнүп калды. Аны моюнга алыш керек. Эмнеге чийкилик? Конституциянын чийкилигин айтып атат. Конституциянын чийкилиги. Бардыгы эле менин сөзүмө каршылык болуп калган эмеспи? Мен сизди колдоп айтайын деп атам. Бирок. Колдоп атат. Чийкилик көрүнүп калды. Туура биз ген прокуратура менен УКМКны президентке өткөндөн кийин ушундай нерсе пайда болду. Эки бийликти алып алган президент баардын парламентти чөгөлөтүп коет экен. Чөгөлөтүп коет экен, кыңтый албайт экен депутаттар. Анан жана сөзүңүзгө сиз жалпылап айтып кетип жалаң коррупционерлер деп. Анын ичине мага да тийип атыр урматтуу Чолпонбек мырза. Эгер мен коррупциялык жумуштарым болсо айтып коюңуз, эл көрсүн. Кандай коррупционер экенин эл көрүп калсын да, эл ойлоп калышы мүмкүн. Туура тыйын кетет экен. Кандай болбосун. Кетет экен. Мен башыман өткөздүм. Мен ушул башыман өткөзгөндөн кийин келип жанагы ойго келип атам. Эми азыр мына Садыр Жапаров көрсөткөн 90 депутат, 35 бир мандаттуу, 55 партиялык деп атпайбы? Сиз айтып атпайсыз, мен өмүр көрбөйт экем деп. Эгер ошол өтүп кетсе, Чолпонбек мырза, сиздин укум тукумуңуз да көрбөй калат депутат. Эмнеге көрбөй калат? Мен Кошколдон барып коем дагы спокойно депутат болуп өткөн. Эч кандай, анткени 35 округ деген анда Талас бир округ болот, түшүнөсүзбү? Азыр Таластан 4 депутат чыгып атса, Талас областы бир округ болот. Кичинекей областтар нарынга окшогон бир округ болот. А жерден бизге да жыты да келбейт депутат. Мына мага дагы жыты да келбейт депутаттыктын. Ишенип коюңуз. Эч кандай. А жерден анык олигарх өтүп келет. Мен сунуш кылып аткан вариант. 1% тан өткөн партия келиш керек. Ансыз да 2%, 3% алган партиялар чатакты ошолор чыгарды негизи. Могу аянтта 1% болгондо сиз өтүп келе аласыз. 1% деген ошо бир мандаттуу эле округ сыяктуу, бирок сиздин жаныңызда кишилериңиз болот жардам берген, Оштон, Жалал абаддан башкадан. Бул жакшы нерсе, анык элдик болот. Биз ошону сунуштап атам. Мисалы мен парламентаризмде баратканда ошону сунуштап баратам. Ошондо алар, ал депутаттар барып партиялар азыркыга окшоп бата сурап отурбайт президенттен. Мага бата берип коюңузчу. Сиз эмнеге бата сурайсыз 1% болсо? Батаң да кереги жок дейсиз. Өтүп келесиз дагы эгемен депутат болосуз. Биз ошону айтып атабыз. Бул парламентаризм ошол эле курултай. Элдик кишилерди шайлап алып келе деп атабыз. Рахмат урматтуу коноктор. Клара айымга дагы сөз берели. Мына жогоруда бизде конституциялык мыйзам иштеген жок.
dedi. Parlamenttik başkarolgon men prezidenttik başkarol attı dedi. A ege bizde degen ушул конституциялык мыйзамдын диктатурасы орнош үчүн кандай сунуш айтасыз? Аны кандай негизде орната алабыз? Кайра эле бул мыйзамдар кайра эле оңдолуп кире берсе, кайра эле ошол өткөн тарых кайталанып өрбөйбү деген суроодо. Эми мындай да, ал жерде абдан туура айттыңар. Өзү илимде, укуктук илимде конституциялардын түрлөрү бар да. Анан реалдуу бир немесинен караганда, бир белгисинен караганда реалдуу жана жасалма конституция деп бөлүнөт да. Реалдуу конституция деген коомдо реалдуу иштеп, коомдун талабына жооп берген конституция. Ал эми жасалма конституция деген баягы жазылып эле калган, бирок коомдо иштебеген конституция да. Ошондо мына 2010 жылкы конституцияны жаман, бул жоготуш керек деп атпайсызбы? Бул чынында бул конституция иштеген жок. Eğer de bu konstitusiya iştey turgan bolsa, prezidentler alsız bolmok. Prezidentin 20'dan aşık ıygarım kogun, 2010 yılı biz kıskartıp koygonbuz. Prezidenttik başkarı ol bolsun, uzurpatsa bol bolsun deyip. Biyliktin barın parlament ötkörüp berdik, ökmöt ötkörüp berdik. Parlament degen ökmötü gözümöldöp turuş kerek ele, gözümöldöp turuş kerek, iştetiş kerek ele. Birok prezidenttir geldi dağı biyliktin barın basıp aldı. Oşundo biz kıykırıp çıktık. Na, konstitusiyaya karama karşı gelgen araket bolup atat, uzurpatsiya bolup atat dep. Oşundo bir güçtüü parlament kelgende parlament önügüp кеткен. Önügüp кетмекте. Бул жерде ушул немеге конституциянын эч кандай тиешеси жок. Эгер де ушул конституция колдогу конституция иштей турган болсо, ошону туура түшүнүп, ошону сактап иштете турган болсо, мына биз азыр парламенттик республика, республика өнүгүү жолуна түшмөкпүз да. Bu hem köpçülük ойлойт, бардык күнү эле конституция депчи. Азырына жазып атпайсыңарбы долбоорду? Ошол долбоорду эң идеалдуу долбоор кылып жазганда дагы, алтын тамга менен жазганда дагы, эгерде ошол сакталбаса, ал эч качан иштебейт. Анан дагы айтып кетиш керек. Жаңы биз жазганбыз деп Кадырбек айтып атат. Биз жазганбыз, биз тиги баланча жылдан бери жазып атабыз деп. Бүт мен эртең сизге салып жиберем, мен бүт мындай боеп чыктым. Боеп чыктым. Ana эсептеп чыктым. 40% 2007. 40% 2010. Ана 20% сиз жазган жанагындай философиялык, моралдык, ушундай ар кандай терминдерде, анан мыйзам деген түшүнүкү андай терминдер кирбейт. Анткени мыйзамды колдонуп атканда, эгерде ошондо философиялык термин киргенден кийин аны ар ким ар кандай түшүнө берет да. Ошо мыйзам колдонуп атканда так колдонулбай калат да. Ар ким өзү түшүнгөндөй кылып колдоно берет. Ошон үчүн мыйзам жазып атканда терминдердин бар, категориялардын бар укуктук болуш керек жана так түшүнүктү камтыган, бир эле түшүнүктү камтыган терминдер болуш керек да. Ошол себептен жана жалпы адамзаттык моралдык баалуулуктар, гумандуулуктун принциптери деген нерселер эми ого эле көп да, ошол 20%. Анан ошол 20%га жана курултай жөнүндө берене кирип атат. Эми карап көрүңүз, кайсы бир 4-чү беренесинде, 5-чү беренесинде отурат. Элдин атынан президент менен гана жогорку кеңеш чыга алат деп атат. Туурабы? Бул өкүлчүлүк функцияны аткарган, эл аркылуу түздөн түз шайланган президент менен жогорку кеңеш депутаттар курултай гана анда. Сиз айтып атпайсызбы? Элдик болуш керек, мамлекет элдик болуш керек. Биз курултайды киргизип атабыз деп. Курултай жалпы эл тарабынан шайланбагандан кийин ал элдик боло албайт. Кече Садыр Жапаров айтып атат. Курултайдын мүчөлөрүн биз бир айылдан эле шайлап келип коебуз, бир 2000 киши келет деп атат. Ошол айылдан келген 2000 киши, ошол жыйын 3 миллион калк шайлап келген президент менен жогорку кеңештин төрагасын кантип тескейт? Булардын деңгээли жогору болуп атпайбы? Президент менен жогорку кеңештин. Ошон үчүн мына курултай деген сиз бир жаңы бир нерсе деп чыгарып атасыз. Ал аты эле, заты ошол эле парламент, ошол эле өкүлчүлүк орган. Парламенттин эң негизги заты бул өкүлчүлүгү да. Парламент депутат деген элдин өкүлү да, андан кийин мыйзам чыгаруучу орган. Э, менде дагы кылар айымга жооп берип койчу ойлойм. Ар бир аймактан келген, ар бир айылдан келген адамдарды силер жалпы эл шайлап келген органдардан жогору коюп, ошолордон отчет алсын деп атасыңар да. Бул жерде эми бул чынында укукка дагы, акылга да сыйпаган нерсе да. Эми ушундай алып киргизип койсоңор күлкү болобуз да мына. Кадыр агай, мына курултайдын механизмдери. Кылар айым юрист катары өзүнүн оюн айтып атат да. Мен ошол юридикалык жагынан чыгайынчы анда 10-чу жылы ооба, анда экинчи революция болду, бирок бир 10-15 адам келди дагы өздөрүн убактылуу өкмөт деп атап алышты өздөрү.
Anan kiyin özdürüm birlikte dayındaştı da anan dekretlerdi çıkarıp baştaştı da. Uşul mine kaysı, konstitüsiyada kaysı mıyzamda yazılı olucu. Misalı da bizde uşul jağından dele çıkalıcı. Je bolbosa. Jok, bu emni üçün men siz mıyzam mene söylüyordunuz, men de mıyzam boyunca söylüyordum. Emi. Da emi bugünkü. 13 yılğa biz cevap veriyoruz be. Jok, men hali bütelekmin da. Anan emege qaytalı. Dağı mıyzam qanday yazılış kerek degen mesele dünyalık praktikadan alıp qaraganda oşol eldin kulk münözünü, tabiatına, tarıkına, eldin özünün tabiatına layık yazılgan mıyzam gana iştey özü. Tura al mümkün kandaydır bir tak, yuridikalık terminler menen yazılış kerek. Bırak al eldin özünün tabiatına layık yazılış kerek. Oşol üçün turayt otat. Bizde kanisi iştemeyt. Bizde mentalitet iştep kedet. Biz oşon üçün эмне мыйзам жазганда конституция эмес, мыйзамдарды жазганда деле биздин өзүбүз. А бул азыркы жазып аткан конституция болбор жазылыш керек барыбер. Конституциясы болбор, мыйзамы болбор. Мисалы үчүн. Кадыргай, ушул азыркы жазып аткан конституциялык долбоор иштеп кетет деген кепилдик бар беле? Жок, биз азыр мен азыркы биз талкуулап жаткан, иштеп жаткан долбоорду качан айттым идеалдуу деп? Айттым, укмуш экен, гениалдуу экен деген жок мында. Талкуулап атасыңар да. Талкуулап атабыз. 80 депутат жазган. Сиздерге да эшик ачык, аны жакшыртыш керек, талкуулаш керек. Бирок мен Садык Мырзанын логикалык жактан туура азыр эгерде референдумга жана кандай башкаруу керек деген маселе коюлса, анда ошого жараша мыйзам жазылыш керек. Ал бирде айтылат, ошого жараша конституция жазылыш керек. Кыскасы бизде процесс тез-тез өзгөрүп атат. Туура жолго чыкпасак, бизде ушундай улам-улам чалына берет да, анан кийин. Ай, батыштын философтору өздөрү жазып атат. Бизде эчмегиле, Европа уже талкаланууга баратат. Адамзатты сактап калса дагы-дагы чыгыштын даанышмандыгы сактап калат деп алардын окумуштуулары айтып атса болбой эле биз Венеция комиссиясы биздин конституцияны жакшы деп баалады деп эле ошолорго атайын ошолорду бир мындай справка кылып алабыз да. Мине кыргыз акылы кемел биле. Кыргыздын тарыхы керек болсо дүйнөдө канча эл болсо ошолордун эч бирине кем калбайт. Мисалда өнүгөт еще как өнүгөт, өнүгүп да келген. Азыр кайрадан ошо келкели келген доору кел атат. Мисал үчүн керек болсо биз азыр ушул өнүгүү өзгөрүүнүн эң алдында баратат кыргыз эличи. Бекер айтып аттыр, кыргызация деген сөздү мен чыгардымбы? Мисал үчүн Америкада андай болчу эмес, шайлоодогу жанагы туура эмес болуп калды, добуштарды кайра саноо деген. Бул кыргыздын таасири. Кыргыздын таасири да бунун бардыгы. Мисалы да, жеке Белоруссияда калпак кийип чыгып атат. Бул чынын айтканда кыргыз адилеттик үчүн, өзүнүн келечеги үчүн улам күрөшүп атат. Бул адамзаттык азыркы көчтүн эң алдында баратат деп ойлойм мен. Көрөсүңөр, Кудай кааласа, жакынкы бир келечекте Кыргызстанда чоң өзгөрүү болот. Мен ага ишенем. Ошол элдик бийликти, адилеттикти орнотуш үчүн элдик курултай үстүн киргизип атабыз. Туура жанагы биздин менталитет кээде мыйзамды карабай эле өзүнчө иштеп кетип атат. Ал эмне үчүн? Себеби биздин табияттан мыйзамдар конституциялар алыс. Ошон үчүн ошондой. Элдик курултай эгерде орной турган болсо, жылына бир жолу мен элге отчет берем, токтот деп досунда, аялында, балдарында тыят. Жылына бир маал эмне кылгандыгы жөнүндө элге маалымат берип эле баштасынчы. Бийликтин бутактары кайрадан өзүнүн ордуна келе баштайт. Кылмыштуулук коррупциядан нөлгө түшөт. Көп нерсе өзгөрөт. Мен ага ишенем. Туура. Бул элдик курултай жөнүндө айтып атпайбы? Эми мындай ар кайсы айылдан келип, бирок ошол айылдардан келгендердин баарын эл шайлап жиберет. Ошол шайланып келгендердин баарын добушу биригип келип, жалпы Кыргызстандын элинин добушун түзүп калат. Мисалы депутаттар сыяктуу. Депутаттар деле бир депутат барып алып туруп, 3 миллион кишинин добушун алып келбейт. Ар бир депутат өзүнүн округунан добуш алып келет. Анан баары биригип келип туруп, анан жогорку кеңеш болуп, анан бириккен добуш болуп атат. Ошо сыяктуу эле деп тиги айылдыктардан баштап могу жерде чыгармачылык уюмдардан бери бүткүл коомдун катмарынан шайланып келген делегаттар бул коомдун бириккен немесин түзүп калат. Бул мыйзамдуу жагын айтып берип атам мен. Мыйзам боюнча мыйзамсыз болуп калат деп атпайбы? Ал ошончо делегаттар шайланып келгенден кийин мыйзамдуу түрдө президенттен дагы мыйзамдуу түрдө жогорку кеңештен дагы ачатылган. Мына ошол баш мыйзамга ошону киргизишибиз керек. Мына Кудай буюрса ошону киргизебиз. Сиз сунуштадыңызбы ошону? Биз Кудай буюрса сунуштайбыз. Мына баш мыйзам жөнүндө сөз болуп калды. Баш мыйзамдын принциптерин айтып берет. Бир гана конституцияда жазылган элдин укугу. Бир гана конституцияда баш мыйзамда жазылган бийликтин ээси эл деген сөз. Бирок ошол аткарылып атабы? Аткарылбай атпайбы. 29 жыл бою аткарылган жок. Биз ошонун аткарылышы үчүн курултайды кийрелчи деген аракетибиз болуп атат. Бир гана конституцияда жазылган республиканын граждандары шайлоого жана шайланууга укуктуу деген.
Ушул эки сөздөн кийин калганы үзүлөт. Мына 6-чы жылга кетип баратат депутаттардан отчёт алдык беле. Жок, отурат булар. Каалаганын жасашты. Эмне кылса өздөрү билди. Мына Атамбаев 6 жыл эмне кылса өзү билди. Эч бир күн да мындай комиссия боюнча президент элге послание жөнөтүп коюп туруш керек жыл сайынчы. Андай послание да жөнөткөн жок Атамбаев. Бир жолу, эки жолу чыгып койду, андан кийин унутуп да калды ал ошол өзүнүн послание жөнөтө турган милдети да бар экен. Андан кийин мынакей тиги Сооронбай деле 3 жыл отурду, бир жолу послание кылды, андан башка кылган жок. Бул мындай болуп атпайбы? Айланайын. Шайланып келдиңби? Элди уруп ойнобойт да. Элди унутуп да калат. Каалаганын жаса белем, анан булар айтып атпайбы? Супер президенттик болуп кетет. Ошо каякта? Азыркы баш мыйзамда супер президент болуп атышпайбы? Анан эгерде супер президенттик деп бизде кыялдан башта керек. Анткени биздин эл ага жол бербейт эч кимге. Мына эгерде мага ишенбесе, мына Клара Акаевдин учурундагы конституцияны кайра бир карап окуп чыксын. Акаев ушундай супер президенттик конституция жазып чыккан. Ошондо ал баласын, кызын, дегиле билими бар эле анча-мынча айылда төбөсү көрүнгөн туугандардын баарын депутат кылып алып келип, жогорку кеңешке отургузган. Анан ошентип ойлогон, эми мен өмүр бою укумдан тукумума чейин эле бийликтен түшпөй эле кете берем депчи. Эмне болду? Бул Москвада качып жүрөт. Кыргыздар андайга жол бербейбиз, биз кыргыз түркмөн эмеспиз, башка эл эмеспиз биз кыргыздар. Андайга жол бербейбиз, Кудайга шүгүр, мен өткөндө жөн жазган жокмун, Кыргызда баш мыйзам иштебей калса таш мыйзам иштеп кетет деп. Кыргызстанда таш жетиштүү. Мына бир жолкусун 15 жылга убакыт бердик, экинчисин 5 жылга убакыт бердик, үчүнчүсүн 3 жылда кетирдик. Көрдүңбү? Ошондуктан бул баш мыйзам супер президенттик болуп калса ошого эле жүгүнүп эле ошонун эле тилин угуп эле куурап калат экенбиз дегенди эч ким кыялданбай деле койсун. Болгону ушул жердеги баш мыйзамдын артыкчылыгы мында болот эгер президенттик шайлоого президент башкарууга өтүп калсак. Президент баарына өзү жеке жоопкер болот. Буга чейин президент жанагыдай көз таңмай оюн менен болчу да. Бирдеме болсо мен жооп бербейм. Мыйзамды карабайсыңарбы? Мыйзамда премьер-министр жооп берет да деп койчу. Анан премьер-министр кагазда жазылганы менен иш процессинде башка болуп атпайбы? Анан ал 29 жылда 32 премьер-министр алмашты. Эч убакта ушул 32 премьер-министр тең эле айван дейсиңби? Кантип эле ушул жарым жыл 7-8 ай иштеп эле иштей албай кала бергидей. Ал жерде ушундай мамлекеттин түзүлүшүн, экономиканы кайсы тармакта болбосун мыкты билген ушундай тажрыйбалуу адамдар дагы иштебей кетип калышты. Себеби президент эмне болсо эле тетиги иштей албаган бир акмак экен, аны жоготуш керек экен, ал салалы деп да ал салат. Кандай кай рахмат, ушул конституциялык кеңешмеге сунушталып аткан дагы бир сунуш боюнча дагы сизге токтолобуз. Дагы бир сунуш боюнча дагы суроо бергим келип атат. Мына ушул бийликтеги тең салмактуулукту сакташ үчүн президентке баш ийген айрым органдарды парламентке бериш керек деген сунуштар айтылып атат. Мисалы сотторду кызматка отургузуу, ошол эле башкы прокурорду дайындоо, эсеп палатасын толугу менен тиги парламентке баш ийдирүү укугу келсин деп атат да. Ушул сунуш боюнча Клара айым, сиздин ойду кал, анан Садык агай сизге берели. Эмне үчүн Кларага сиз эки жолу сөз бериш керек? Мага бербей. Андан кийин сизге да беребиз. Эмне үчүн бул кишиге эки жолу бериш керек? Эгер кааласаңыз, анда сиз да жооп берсеңиз, жооп берсеңиз болот. Туура. Кааласаңыз азыр жооп берсеңиз болот. Калып атам. Анда сиз жооп бериңиз, андан кийин Клара айым жооп берсин. Мен ага жооп берин келбейт. Биринчи курултай жөнүндө айткым келет. Курултай жакшы, элдик негизги идея элдик башкаруу болот атты, туурабы? Элдик курултай ошол да негизги идея элдик башкаруу. Бирок күзгү эффектиси деген термин бар да. Бул кандай? Биз элден ошо шайланып келген парламенттин үстүнө дагы курултайды текшертип атпайбызбы? Алар тескеп атат, отчет алып атат. Анда мындай суроо туусачы, эми анда бийик курултай жасайлы, бир 5000 турган. Алар жанагы курултайдан отчет алсын. Неге болбойт? Курултай системасы. Көрдүңүзбү? Бул күзгү эффектиси кете бере турган болсо, мындай нерселер бир мамлекеттик түзүлүшкө зыянын алып келет. Ошол парламент курултай, ошол парламент эл. Чопбек ага айтып атат. Булар деген отчет бербейт экен. Мейли анда шайлоо мөөнөтүн кыскарталы. Шайлоо отчет. Эгерде бул партия начар иштесе, эми биздин шайлоого коет. А бизде кылгылыкты кылганын баары президент да. Президент барып бата берип атпайбы? Ошон үчүн мындай жабырап 6 айдын ичинде партиялар чыгып калып атпайбы? Жаңы ат менен. Алга Кыргызстан, Ак жол,
Bilim deyik mınake. Gördünüz mü? Bunun barın kim kılıp geldi? Prezident kılıp geldi da. Jaŋı partiyalarda kim tüzüp geldi? Prezident tüzüp geldi da. Eğer de biz parlamenterizge baş alsak, janagı partiyalardın tarıkı olup. Misal Atamekendin kün özü var mı? Jaksa emes pi? El Şaylıbay koyup atat. El özü tanda atat, bilip atat. Tarıkı var partiyada. А президенттік болса, жаңы партиялар шыға береді. Улам жаңы атын өзгертіп, келечек, жарқын келечек, жырғализм деген. Шынтаспы, Алтайда жарқ етіп шығып, қайта жоқ болып кете береді. Мына бүгін осылардың бары адыр, чурқа барып, садыр мырзаның жанында айланып жүрі. Ертең мекеншіл болады. Мекеншіл 35% алады. Көрдіңіз бе, президенттік басқару деген емне? Елдік басқару парламентаризм. Мақұлбыз. Елдік басқару. Мақұлбыз, құрметті құрылтайшылар. Мақұлбыз. Анын үстүнө мына биз сиз айтып атасыз, улут, каада салт деп аксакалдар институтун эмне кылды караңызчы. Талканын чыгардык аксакалдардын. Бирөө азыр сүйлөбөй калды. Ушундай болду беле кыргызда. Биз аларды жүжүр аксакал кылдык. Биз аларды аксакал кылдык. Болду беле ошондой. Жок да. Биз аксакалдарды сыйлап керек эмес дайыма. Керек эле аксакалдар институтун көтөрөлү. Ошол принцип менен курултайдын принципи менен. Мына бул башка маселе. Анда биз чыныгы өзүбүздүн менталитетибиз менен эч кимден урдап албай, мыйзамды Швейцариядан башка жактан көчүрүп албай, өзүбүздүн Кыргызстандын кыргыз жолу менен барат элек да. Макулбуз. Элдик башкаруу. Макулбуз. Мына каада салт аксакалдар институту. Макулбуз. Эмнеге болбосун? Соттор жөнүндө айтасыз, сиз сот жөнүндө сөз берип атасыз. Муногу азыр талкуулап аткан сот системасы болбойт, урматтуу карындашым. Мындай деп атпайбы кечээ Садыр мырза? Эми дейт, сотторду биз парламентке беребиз, парламент фильтрлесин дейт. Мен сизге айтайын фильтр деген эмне? Мен депутат болгом. Фильтр деген сот боло турган киши депутаттын эшигин тыкылдатып, мени өткөзүп коюңузчу, суранам деген нерсе. Түшүндүңүзбү? Эми ошентип суранып келген сот эртең ошол депутаттын кечирип коюңуз сизди көрсөтөт. Тууганы Тууганы соттолуп атса, депутат чалса, кимди угат? Бул таптакыр коошпогон нерсе да. Аны деген биздин программабызда бар. Кантип азыркы технологияларды пайдаланып, биз таптакыр жойсок болот. Сот көз карандысыз болмоюнча мамлекет астыга өспөйт. Ушуну бүт түшүнүш керек болчу. Келген президенттердин баары бийликтен баш айланып кумарына. Алар кайтып атат. Сиз шуну шайлап койсоңуз, сизди сактап калат. Сактабайт. Атамбаев өзү кол койгон соттор камады ошону. Көрдүңүзбү? Сактабайт. Биз сотту Кудайдан кийин гана Кыргызстанда пайгамбардан кийин гана коюшубуз керек соттордун статусун. Ошондо гана Кыргызстан мына башын ийке аксакалдар да макул болот. Ошондо гана Кыргызстан өсөт, ошондо инвестиция келет, ошондо коркпой экономикага биздин бизнесмендер келет. Алар деген барбайт, Алтынбек Сулайманов айтты деп атат мына кеч Алтынбек мырза. Депутат болуп барбайт, алар айтат. Бирдей көзү соттон көрсөм деп коёт. Эмнеге ал депутат болуп өзүнүн бизнесин сактап отурбайт бүгүнкү күндөй болупчу? Бирок сот реформасы боюнча бир дайындуу бир сөз жок болот атпайбы? Жок да, программа жок, сөз жок. Баягы эле эски эч кандай бир жаңычыл, жаратмандык, чыгармачылык сунуш жок болот атпайбы? Ушуну айтып отурбуз. Карайым. Жана сурооңузга жооп берип кетейин. Ошо соттор боюнча азыркы эми азыр чын эле билбей калдык, чын эле кажети жок болуп калды да мазмунуна кирип жана долбоорду талкуулагангачы. Башынан эле талкуулагым келген эмес. Ал жерде толугу менен сотторду дайындоо президентке өткөрүлүп берген. Жергиликтүү сотторду президент өзү дайындайт жана сотторду тандоо кеңеши дегенди калтырылыптыр. Бирок сотторду тандоо кеңеши кандай болуп түзүлүп келет, андай беренелер жок. Ал беренелер жок. Азыркы күндө Садык мырза билет фракциялардын жетекчилери чечип коюп атат аны соттордун кеңешинде. Мен буга чейин да көп жолу айтып келдим. Сотторду сыйлоодон мурда, сотторду урматтоодон мурда биз ошо сотторду тандап аткан кишилерди урматташыбыз керек. А биз азыр билбейбиз. 9 киши бар сотторду тандоо кеңешинде. Ал жерде ким отурат билбейбиз. Ким отурат билбейбиз. Демек акы чыгат. Ал жерде юридикалык билими жок деле бирөөлөрдү алып келип коюп коёт. Алар болсо жогорку соттун судьясынан, судья болом деген адамдан экзамен алып атат да. Мына ошол ошо ойдон калган дагы анан президентке берип коюшуптур. Азыр деле ошондой, дагы эле ошондой, эч нерсе өзгөргөн жок. Президент дайындайт. Жогорку соттор менен конституциялык соттун судьялары деле азыр ошондой сотторду тандоо кеңешинен өтүп келет, президенттин элегинен өтөт, анан жогорку кеңешке кетет. Ал жерде эч нерсе өзгөргөн жок. Бир гана жери 2005-жылы Акаевдин конституциясы деп атпайбы? Анда дагы, 7-де дагы соттордун төрагаларын
президент өзү 5 жылга дайындачы. Жогорку соттун жана конституциялык соттун төрагаларын жогорку кеңештин макулдугу менен президент дайындачы. Ошондо төрагалардын баары президенттен көз каранды, президент эмне десе төрагалар ошону кылат. 2010 жылы ошол көз карандылыкты биз алып салалы деп соттор өздөрү шайласын деп азыркы күндө соттор 3 жылда бир жолу төрагасын шайлайт. Төрага болгон адам кийинки мөөнөткө төрага болуп шайлана албайт. Шайлана албайт. Бул жагынан төрагалар кандайдыр бир президенттерден жана жогорку кеңештен көз карандысыздык бир макамга ээ болуп атат да. Бул жакшы натыйжасын берди. Бирок баягы дайындалгандан кийин соттор президент аркылуу президент тарабынан дайындалып аткандан кийин дагы эле көз каранды. Бирок азыркы долбоордо биз төраганы дайындасын 2007-жылкы эле норманы алып келип көчүрүп коюшуптур. Бул жагынан толугу менен сотторду президенттин колуна өткөрүп берип атабыз да. Толугу менен өткөрүп. Демек кайрадан эле көз карандысыз сотту кыра албай калабыз. Бул 2010 жылы болгон жетишкендиктен биз азыр анын баарын жокко чыгарып туруп, кайрадан бүт сот бийлигинин баарын президенттин колуна өткөрүп берип атабыз. Ошондон бул жерде тең салмактуулук жок болуп атат да. Эч кандай тең салмактуулук дегенди биз кандай түшүнөбүз? Бир бийликтин бутагы чегинен чыгып баратканда, эй токто. Мыйзамда момундай деп туруп, башка бийлик бутагынын өзүнүн ыйгарым укугу болуш керек да, ошону токтотуп кое турган. Анан азыркы долбоорду карасак, ал жерде мейли курултайдын астында отчет берсин деп атат, бирок курултай эмне кыла алат президентке карата? Эч нерсе жок. Президент өзү чакырат экен курултайды, өзү чакырат экен келгиле деп отчет берейин деп, кааласа. Жок, мындай сөзсүз түрдө чакырылсын деген нерсе жок. Анан президенттин отчетун угат экен да, болду ошо менен тарап кете берет экен. Эч кандай механизм. Эми болгон нерсени силер деле ошону талкуулап атасыңар да. Болгон нерсени биз башка ойдо айтып атабыз. Ал жерде эч нерсе жок. Азыр бир нерсени айтып коеюн да. Демек бул курултай деген жөн эле баягы дежурныйлар келет, президент отчет берет, кол көтөрөт. Болду ошо менен тарап кетет. Бул кандай? Бул жерде эч кандай баланс жок. Баланс жок. Момунтип кармап кала турган, президентти кармап кала турган эч кандай баланс жок. Президентти жоопкерчиликке тарта турган эч кандай баланс жок. Анан импичмент деп киргизип коюптур. Эми импичмент азыр деле бар да, бирок ого бетер татаал кылып коюптур да. Азыр жогорку кеңеш өзү башкы прокурор катышса, ал жерге экөөнөн башка дагы конституциялык сотто кошуп коюптур. Ошо менен президентти эч кандай немеде импичментке жоопкерчиликке тарта албайсың. Ошондуктан айтып атабыз да, президент хан болуп калды. Эч нерсе кыла албайсыңар. Бийликтин баарын өткөрүп берип койдуңар. Андан башка мына дагы жана зержка деп атпайсызбы? Мындай деген нерсе жүрөт. Ошону окуп алып чынында оозум ачылды да, мындай деген нерсе жүрөт. Жаңы жогорку кеңеш түптөлүп келмейинче, ал качан түптөлүп келет? Кудай билет. Жаңы жогорку кеңеш түптөлүп келгенче бир топ мыйзамдарды ошо жаңы алынган, жаңы кабыл алынган конституцияга ылайыктыштырыш керек да. Мыйзамдарды неметиш керек да, конституцияга ылайык кылып оңдош керек. Ошону жазып атат. Жаңы жогорку кеңеш түптөлүп келгенче президент конституциялык мыйзамдын күчүнө ээ тескеме чыгарат, указ чыгарат деп көрсөтүлүп турат. Мына хандык, хандык. Бул хандык болбой эмне? Кадыр агай, мына ушул маселелерди эске аласыздарбы? Ушунун тегерегинде менде да ой пайда болуп атат. Биринчиден убакыт тардыгына байланыштуу Садыр мырзанын айтканы жөндүү, жанагы элдик курултайдын статусу, анын шайланып келиши, коомдук саясий системадагы орду бул талаш жаратып атат. Бул талкууда көрсөтүп атат. Анан ошондуктан биз сунуштадык. Жок эле дегенде жарым күн ушул маселени атайын талкуулайлы, коомчулуктан дагы өкүлчүлүктөрдү, элдерди чакырып деген сунуш киргиздик. Жакынкы арада ошондой форматта талкуу болуп калса, мен ал жак менен сүйлөшүп, баарын ушул бүгүнкү талкууга катышып аткандарды чакырууга аракет кылайын. Бул биринчи, азыр убакыт жок аны ал жөнүндө айтууга. Экинчиси, ушундай эле элдик демилге менен элдик конституциялык кеңеш деп талкуу жүрө баштады. Эртеге саат 2:00 баштап Арабай университетинде күнүгө ушул маселе боюнча талкуу жүрөт. Ошол жерге келсеңиздер болот, уюштуруп жаткандар башкалар, мени да чакырышты, барам. Бул сиздин суроого, себеби азыр жооп берүүгө бул узун маселе болгон үчүн ушул жерден токтото турайын. Экинчи, сот жөнүндө муну кечээ мен кыргыз эл республикасы дегенде мындай коомчулукта ушундай да аталыштарды айтып атат десем эле бүтүндөй дүң болуп кетпеди? Мындай ал жерде өзү кыргыз республикасынын аталышы боюнча 10 чакты ойлор айтылган. Марат Каипов айткан республика кыргыз, дагы бирөөсү каганат жана башкалар. Анан эле мен айткан кыргыз эл республикасы деген бир сыйра бир жак аябай катуу дүң болуп кетти.
Anan al deken, hali doğuşka salınıp çeçim kavlalı nele kokuyor hazır faydalanıp ayıt olaycı. İyi, an üstüne, yok an üstüne al yerde Kırgız Respublikası degendi gövrek koldaş odat. Mümkün o şöyle kalıp koş gelin. Kalırlayken bir soru. İyi. Ben bit koyacağım. O kengişme kanday bulut hem siz soğa cevap vermeye koydunuz. Yok hazır ben bir... Referendum. Yok cevap vermedim. Malayama cetekçilikten işi. Ben eğer de yiyorum Prezident Bolsonman'da cevap vermek miyim? Ben yok, daha... Ben toktotunu tutup gerek kaldım. Al gengeşmenin benim törakası da mesmin, müçözümün. Oşun için adres boyunca verseniz... Yok, ana gengeşmede götür beş boş olmasın. Anı da aytam toralayt odasın. Anangin sot boyunca. Bunu da kayıt koyun. Bunu canağı gengeşmedeki çeçim emez. Bu koşalayıp da cekeli fikiri sunuş sot boyunca. Yeldi kurultay ornoy turgan bolsa birinci çeçe turgan maselelerden biri borbordok saylow komissiyası toluk sastavı menen ошол деп экилиш керек. Ген прокурор борбордо жанагы эсептөө палатасы национальный банктын жетекчилиги төмөнтөн мүмкүн президенттин сунушу менен эме курултай бекитиш керек. Андан сырткары сот бизде проблема ал жерде жалаң айтылып атат да ушул маселе жөнүндө. Мисалы 9 кишиден кем эмес 15 кишиден көп эмес призум дегени бар булардын э туура кылырайым. Bu tör gengeşi de sottun, yo, sot birliğinin. Hazır işi kılıp, cetekçilik de koyul çağını bilmem ne de vataysanlar. Prizdum tör gengeşi bir işi kılıp, çoğurku sottun, çeçi üçü meselesini çeçken cetekçilik de. Oşol prizdumdu, misal için 9 kişi olatırken olsa elde kurultay, bekitiş gerek. Andan giyin oşonun içinden özdörü törakasın sonuç taptırıp bekigenden giyin sot birliğinin iğnesinden civine çeyin hukuktu oşol 9 kişi görüş gerek. Alar canağı sottordu tando komisyası degen bol boytar taptakır. Al karumpir ve taptakır. Öz turayt işte biri. Özdörü bilim diyemez. Anangin coğur sottun torakasının cevabı olsa oşon sottordun tando oturuşa. Adıragay bizde vakit az kaldı. Mümkün demek oşol canağı kurultay bekitken 9 kişiyi sot birliğinin bütün değişmerdülüğüne cevap veriş gerek. Sottordu da tandaş gerek. Anan bir yıldan gen kayra el gaçot veriş gerek. Ben sunuşmuşum day. Anan urmat tutulganlar anca mınca bakı Kansal kengeşme boyunca aysanız götürseniz bolot degen tura men al jerde bir ele doğuşka yemin neñizde telefon çalıyorlar arkuluğu dağı şu jerde dele götürülüp atkan maseleni neñizde al jerde tribuna ayabay ele demokrat işini bolup atat aytılıp atat aytabız Kuday buyursa eşik açık ele bolup atat elder gelip kagaz tüzündü sunuştarın berip kelip atat G'de girgen adamlarga söz berilip atatlar. Kadır agay. Ошондойчу болгоду. Урматтуу коноктор, Садыр агай, мүмкүн болушунча мына бизде 4 мүнөт гана убакыт калды. Ар бириңиздерге бирден гана мүнөт убакыт берели, жыйынтыктоочу сөз биринчи Клара айым сизден баштайлы. Эми мындай да конституциялык реформа болуш керек. Бирок жаңы шайланып келген жогорку кеңештин алкагында болуш керек да. Жаңы шайланып келген жаңы адамдар жасаш керек. Бул чиреген системанын ушул күнгө чейин жеткизген чимкириктердин демилгелеп аткан баш мыйзамын мен чынында эми чакырып калыпсыңар талкуулап калдым. Бирок талкуулагым дагы келбейт, окугум дагы келбейт да. Анан экинчиси бул конституциялык реформа керек, бирок ошонун алкагында президенттикти жоюш керек. Мына президенттик жоюлса ошондо анык эл бийлиги орнойт. Ошондо биз кийинки келе турган муундарга дагы бир жакшынакай парламентаризм башкаруу формасында өнүгө турган бир жол ачып беребиз да. Садыр агай. Элдик бийлик бул парламентаризм. Элдик бийлик курултай. Макулмун. Бирок парламентаризм ошонун жаңы гана формасы элдик бийлик болуш керек. Президенттиктен биз көргүлүктү көрдүк. 30 жыл биздин шорубуз ушул президенттиктен болуп атат. Эл дагы билет ким күнөөлүү экен. Ошон үчүн биздин президенттер талаалап качып жүрөт, камалып атат, мөөнөтүнөн мурун кетип атат. Ошону түшүнө турган кез келди. Парламентаризмге багыт алалы. Бул колдоо конституцияга мен башынан эле айтып келатам. 4 таянч, 4 принципти сөзсүз киргизишибиз керек. Бул элдин көзөмөлү курултай, экинчиси күчтүү парламент, үчүнчүсү күчтүү административдик президенттик башкаруу, төртүнчүсү эркин сот. Мына ушул төртөөнү ушул колдогу талкууда турган баш мыйзамга толук киргизе алсак, анда биз кайсы бир деңгээлде көптөгөн жылдарга мамлекет үчүн, эл үчүн иштеп бере турган конституция кабыл алабыз деп ойлойм. Кадыр агай. Мен кыргыз элинин келкели ооматы келатат деп ойлойм. Кээси биз эл болбой калдык, мамлекет талкаланып атат дегендерге түк макул эмесмин. Анан элдик бийлик орун-оруна, адилеттиктин бол оруна терең ишенем.
Урматтуу уктор, атайын келип талкууга катышып бергениңиздер үчүн сиздерге терең ыраазычылык билдиребиз. Телекөрүүчүлөрдүн эсине сала кетели. Бизде конокто Садык Черняз Жогорку Кеңештин мурдагы депутаты, Клара Сорункулова Конституциялык палатанын мурдагы судьясы, Чолпонбек Абыкеев жазуучу коомдук ишмери жана Кадыр Кошалиев Конституциялык кеңеш менен мүчөсү болду. Биз үчүн мен эфирде жыйынтыктайбыз, аны мен Жазгүл Мадинова алып бардым. Саламатта калыңыздар.